Жаңа ачылган рак ооруларын аныктоо борбору жогорку технологиялык жабдуулар менен жабдылган. Мында заманбап позитрон, эмиссиялык компьютердик томография жана лаборатория бар. Бул заманбап жабдыктын жардамы менен онкологиялык жана башка ооруларды эрте диагностикалоого болот. Буга чейин өлкөдө мындай аппараттар болбогондуктан чет өлкөгө барууга туура келчү. Позитрон эмиссиялык томография организмдеги зат алмашуу процесстерин көзгө көрүнүктүү кылып көрсөткөн сүрөт иштетүүчү изилдөө ыкмасы. Бул рак клеткаларын эрте аныктоо менен анын өнүгүшүн алдын алууга мүмкүндүк берет. Бул ПЭТ-КТ аппараты менен биздин пациенттерибиз, биздин ооруларыбыз эң биринчиден кайсыл жерде онкологиялык оорусу барын биле алат. Ошондой эле кайсыл органдарга метастаздары бар экенин биле алат. Бул биздин ПЭТ-КТ аппаратыбыздын бөлөк мамлекеттердеги айырмасы, бул технология дүйнөсү боюнча ашык барса бир жыл гана болду колдонгонуна. Биздин кошуна мамлекеттерибизде, Казакстанда болушу мүмкүн бир эле аппарат ушул технология менен иштеген. Калганын баарысы мурунку 18 FTG деген дарыны колдонгон технологиясы менен иштеп жатышат. Кыргызстанда адам өмүрүнө коркунуч келтирилген илдеттердин ичинен онкологиялык оорулар экинчи орунда турат. Тилекке каршы көп учурда бул илдети барлар өтүшүп кеткен учурда гана ооруканага кайрылышат. Буга өлкөдө тиешелүү аппараттардын жоктугу себеп болгон. Эми бейтаптарга чет өлкөгө барып, ашыкча чыгым болбой текшерилүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Обследованиянын баасы $950 экен. Себеби муну кылыш үчүн ар кандай контрасттарды организмге киргизиш керек. Алдагы рентген, мисалы алсак, аппараты бар, рентген пленкасы бар, компьютерге чыгарылган программалар бар. Бүт бардык $950 бар экен. Бирок биздин Кыргызстандын кээ бир элдери төлөй алат, кээ бир элдери төлөй албайт. Ошон үчүн мен тиги жерде айтып атканда дагы Михаил Сурерге айттым. Бизге саламаттык сактоо министерствосуна кайтадыр бир квота берсе, биз ошол квотага карата муктаждык элдерге жеңилдик кылып же болбосо бекер кылып бере алат элек. Былтыр республикада зыяндуу шишиктер оорусунун 5000ден ашуун учуру катталган. Алардын 54% аялдар, калган 46% эркектер түзгөн. Перизат Куттубекова, Бекжан Токтосунов, Азамат Кыдыр Токтоев, Фалатоо 24.